Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Rasulillah. Mehrimdүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен баштап, жаратканга мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттар айтып, урматтуу мекендештер, Рамазандын акыркы күнүндө сиздер менен кайрадан эфир аркылуу жолугуп отурабыз. Жараткан Аллах Таала быйылкы 30 күн бою кылган ибадаттарыбызды, туткан оразаларыбызды, таравих, тасбих, хатмул Курандарыбызды кабыл кылсын. Рамазандын акыркы күндөрү, акыркы түндөрү көбүрөөк жаратканга жалбарып, көбүрөөк муктаждыктарыбызды сурап, өткөн күнөөлөргө көбүрөөк тооба кылалы деп, сиздер менен биз акыркы сабактарды жаратканга кайтуу, жаратканга тооба кылуу темасында сөз кылабыз. Урматтуу мусулман бир туугандар, фафирру илаллах, Кудайга карап кайткыла, Кудайга чуркагыла. Иннакум минху назирун мубин. Мен жараткан Аллах Тааланын атынан сиздерге ачык айкын эскертүүчүмүн деп, кереметтүү Куранда пайгамбар тили менен кайрылгандай, мен дагы мекендештерим бүгүн Рамазандын акыркы күнүндө баарыңыздарга жалбарып айтарым, эскертүүчү катары айтарым, Кудайга кайтыңыздар. Кудайга тооба кылалы. Жараткан Аллах Таала тообаларды кабыл кыла турган, тооба эшиктери күн, түн дебестен дайыма ачык. Пендечилик кылып, кечинде күнөө кылса, Аллах Таала күндүз кечирем дейт экен. Эгер пенде күндүз күнөө кылса, Аллах Таала кечиндеси, ушул пендем тооба кылса мен кечирсем деп, түнү менен сиздин кечирим сурашыңызды күтөт экен. Ошондон урматтуу мусулман бир туугандар, кээ бирибиз мурдакы күнөөлөргө, кээ бирибиз ушул күндөрдө кылган күнөө бар. Деге эле мына ушул Кудай берген өмүрдө канча билип билбестен ката кылып, канча жолу адашып, канча жере туура эмес бастык. Мына ошол туура эмес жүргөн, туура эмес баскан күндөргө тооба кыла турган мүнөттөр, секундтар Рамазан айынын урматына тозок эшиктери жабылып, шайтандар кишенделип, бейиш эшиктери ачылып, Аллахым рахматы менен, мээрими менен бизге назар салып карап турган учуру ушул күндөрдө өткөн күнөөлөргө көп-көп дуа кылалы. Биз күнөөкөр пенделердин күнөөбүз канчалык экендиги өзүбүзгө аябай белгилүү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям маъсум, Аллах Таала тарабынан күнөөдөн тосулунган. Күнөө кылуусу мүмкүн эмес. Аллах Таала пайгамбарды табиятынан күнөө кылбай турган кылып, күнөөдөн тосуп койгон. Ошого карабастан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям валлахи инни ла астагфируллаха ва атубу илейх. Аллахтын аты менен касам ичип айтам, мен Аллах Таалага тооба кылып, кечирим сурап, истигфар сура айтамын. Филям аксар мин 70 марра, бир күндө 70тен көп дейт. Башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям я юханнас, ey адамдар, тубу илаллах, Аллага тооба кылгыла. Фа инни атубу филям илейхи 100 марра, мен жараткан Аллах Таалага күнүнө 100 жолу тооба кылам, 100 жолу кечирим сурайм дейт. Жогоруда айтканымдай, күнөө кылбайт, күнөөдөн сакталынган, күнөөдөн тосулунган. Ошого карабастан жараткан Аллах Таалага жалбарып не дейт экен пайгамбарыбыз? Күнүнө 100 жолу кечирим сурайм. О адамдар, силер ham Кудайдан кечирим сурагыла. Ал эми сиз экөөбүз, ал сиз пендебиз. Канчалаган күнөөлөрүбүз бар. Fa iza kana hada halu Rasulul Karim al-ma'sum afala nakunu ala hadihi wa ala asarihi wa nahnu al-ibad du'afa al-maznubun. Бул эгер ошол эмне күнөөдөн тосулунган пайгамбардын кылганы ушул күнүнө 100 жолу кечирим суроо боло турган болсо, ал эми ошонун артынан ээрчиген, бирок күнөөгө белчесинен баткан сен экөөбүз кайра кечирип сурашыбыз керек эмеспи? Ал-муқассирун фи хаққи субхана. Аллахтын акысында канча кемчиликтер кетиргенбиз. Биз Аллахтын рахматына аябай муктажбыз. Фат-тавбату асасу тариқ, фаман ла тавбата лаху ла сира лаху. Тооба кылуу бул жолдун негизи. Ал эми тообасы жок адамдын барар бир багыты жок. Урматтуу мекендеш, ошондуктан да келиңиздер. Тообага бардыгыбыз шашылалы дагы, бет алалы, жараткандан бардыгыбыз кечирим сурайлы. Ва мин шурути тавбати ан такуна тавбатун насухан, ай халисатан садиқатан. Тооба жаратканга жалбаруу, кечирим суроо деп атабыз. Ошол кечирим сураганда кечирим кабыл болуусунун, тообанын кабыл болуусунун шарттарынан болгон бир шарт бул чын дил менен жараткандын астында өкүнүп кечирим суроо менен болот. Анткени эгер биз Кудай Тааланын астында чын дилден кечирим сурабай турган болсок, тообаларыбыз кабыл болбой калат. Таба ан-насуха хия ан таҗидал мирарата фи қалбика инда зикри зилла. Чыныгы тооба кылуу кандай десе, мына ошол тооба кылып аткан, мурда кылган күнөөң бар да, белгилүү бир күнөөң бар.
ушул күнөөмө, намазсыз өткөргөн күндөрүмө, орососуз өткөргөн түндөрүмө деп сөгүнгөн, жалган айткан, уурдаган, алдаган ошол күндөрүмө деп эмне? Тооба кылып атканда, тообаны баштаганда, жаратканга жалбарганда адам өзүнө эмне? Жан дүйнөсүнө эмнени? Жиркенүүнү сезсе дейт. Ошондо мен айбандан төмөн болуп, ушундай иш кылган экенмин деп адам өзү жиркенсе. Качан эле бир эмне? Денеге жаккан, өзүбүзгө жаккан бир ишти кылганда, ошол күнөөнү кылып атканда кандай рахаттанып, кандай жыргагансың? Күнөөнү кылып атканда жыргадыңбы? Демек, тооба кылып атканда ошонун тескериси жиркенип, ошол ыплас ишиңден эмне? Өкүнүшүң керек. Ошол чыныгы тообанын кабыл болуунун шарттарынан. Аллах Таала «Иннеллезine fetenul mu'minine vel mu'minat summa lem yetubu felehum azabu cehennem ve lehum azabul hariq». Чындыгында ыймандуу аялдарды жана ыймандуу эркектердин ортосунда бузукулук тараткан, фитна тараткандар ошол ишти кылып алып, summa lem yetubu, Аллах Таалага жалбарып, тооба кылбай ошо боюнча өлүп кеткендер, felehum azabu cehennem ve lehum azabul hariq, аларга кызытылган тозоктун оту болсун дейт. Кудай сактасын. Урматтуу мусулман туугандар, келиңиздер. Биз жараткан Аллах Тааланын астына тооба кылып, оңолуп, өзгөрүп, кечиримдүүлүк менен, мээримдүүлүк менен Кудай Таалага бет алалы. Бүгүн акыркы кечелер, эртең буюрса чогуу мына ошол жерлерде, плашаттарда, мечиттерде айт намаздарын окуйбуз. Ушул күндөрдө тообалар кабыл болот. Ушул күндөрдө кечирим сурасак Кудай кечирет. Айт намаздан мурда, Рамазан жыйынтыкталбастан мурда келиңиздер, ениден жаңы туулгандай күнөөлөрдөн арылууну Аллах Таала баарыбызга насип кылган болсун, урматтуу мусулман туугандар. من أسوأ هذا الجمع حالا فقال الذي يظن أن الله لا يغفر له. Abdullah ibn Mübarek aytат, Sufyan as-Savri'nin janına kesem meni qarады дейт. Анан Sufyan as-Savri ыйлап абалы оор экен дейт. Бул ошол эң аттуу баштуу табииндерден. Sufyan as-Savri'ге карап туруп айттым дейт. Адамдардын ичинин эң жаманы ким десем дейт, Кудай мени кечирбесе керек дегендерди дейт. Урматтуу мекендеш, өткөн сабакта да айттык. Ла тaqnatu min rahmatillah. Аллахтын рахматынан үмүт үзбөгүлө. Мени кечирбесе керек, менин күнөөлөрүм көп дебейле. Жараткан Аллах Таала күн түн дебестен рахмат, мээрим эшиги менен бизди күтүп турат экен. Өзгөчө мына Рамазандын акыркы күндөрүндө келиңиздер, жалпылай жамаат менен, эл журт менен жаратканга жалбарып тооба кылып, мындан аркы жашоодо мына ошол эмне Кудай сүйгөндөй жашаганды баарыбызга мүмкүнчүлүк берген болсун. Насаллаллаху субханаху ва таала ан ягфирана ва ятажаваз ан тaqsirina ва ярхамана иннаху вал гафурур рахим. Аллах улуу Аллах Тааладан жалбарып суранарыбыз, бардыгыбызды кечирген болсун, кемчилдик кетирген күнөөлөрүбүздү кечирген болсун, өзү ырайымына алып, бар анткени Аллах Таала ырайымдуулардын ырайымдуусу, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү, бардыгыбызды кечирип, мээримине, рахматына бөлөгөн болсун. İnnehu fi yevmel kıyamete hine na'rad ala Allah, kıyamatta Allah Taala'nın aslında emne yüzme-yüz kelgen uçurda ve yaqfil insan vahiden beyne yedeyillah, Allah Taala'nın aslında жалгыз туруп беребиz, бардыгыбыз. Улуу Allah Taala'nın aslında келип жолугуп не эсеп бере турган күн келет. Fa yas'aluhu Allahu bi gayri turjuman ve la hijab ve la wasita fa yaqulu Allahu lil 'abd. Allah Taala ошол жерде hiçbir kotormoçusuz, hiçbir hicap, tosmosuz, hiçbir ortomçusuz pendesine kayrılıp durup aytat eken. Abdi atazkur yevme kaza ve zanbe kaza ve saate kaza. O benim pendem. Munu ol günde isteysin be. Munu ol saatte isteysin be. Munu ol jerde isteysin be. Oştu bilesin be. Sen Bişkekte жүргөндө, Oşta жүргөндө, Batkende жүргөндө, Жаллабадта жүргөндө bilesin be. Palançançı günü 2024 жылдын Mart ayında, April ayında, Oroza ayında moğol işlerdi kılgansın dep. 9. April'deki günöңdө isteysinbi? 8. April'deki günöңdө isteysinbi dep turup, bugünkü bizdin kılıp atkan kündörübüzdөгү her bir günün sekundunu barыбызга эмне эскертет экен. Урматтуу мекендеш, бүгүн бардыгыбыз блогерлерден коркобуз. Бүгүн бардыгыбыз арманыбызды мына ошол эмне казыларга, сотторго, прокурорлорго эмес, балким кээде телефону бар, башкасы бар, камерасы бар, жанакындай блогерлерге, журналисттерге арызданып калдык. Анткени алар камерага тартып чыгарып берсе,
жетекчилерден коркконунан, элден уялганынан биздин акыбызды кайтарып берип атат. Бүгүн көпчүлүгүбүз камерадан коркуп калдык. Бирок бул камерага таткандан кийин кээде запись болбой калуусу мүмкүн, кээде вирус кирип кетип катып калуусу мүмкүн, кээде память болуп калуусу мүмкүн. Анан кээде камерага тартып көрсөтсөк башка аксак, бул дүйнөдө эч кандай бир реакция да болбостон, эч ким жоопкерчиликке тартылбай калуусу дагы мүмкүн. Бирок ладейхи рақибул атид, могул жерде оң жагыбызда соопту жазган, сол жагыбызда күнөөнү жазган периштелер бар. Алар жазып, алардын камерасы, алардын дрону, алардын флешкасы эч бир вирус кирбейт, эч память болбойт. Эскирбейт. Эртең кыямат Аллах Таала бүгүнкү күндө биздин тилменде турганбыз, жанагы шаардагы сентердеги чоң-чоң жана лед экрандар сыяктуу, лед экрандардан коюп берет экен. О, пенде, мына күндө эстейсиңби? Билесиңби сен 9-апрелде 2024 жылы Ош шаарында орозо болуп туруп мына күнөөнү кылгансың. Орозо болуп туруп гыйбат кылгансың. Орозо болуп туруп коррупция кылгансың. Орозо болуп туруп бирөөдү коркуткансың. Орозо болуп туруп бирөөгө жала жапкансың. Орозо болуп туруп аялыңды ургансың. Орозо болуп туруп балдарыңды адал тамак менен бакпастан арам тамак менен баккансың. Мына күнөөнү эстейсиңби? Мына сенби сен? Ар бирин көрсөтүп берет дейт. Хейна аглакта ал-абваб вастатарта мин аюнин нас ва лам тастахи мин назари илейк. О, пендем, билесиңби, ошондо сен эшикти култап, камера жок бекен деп, адамдардын көзүнөн обочолонуп, адамдар көрбөдү деп анан күнөө кылган элең. Эмне үчүн ошондо мени каратып, мени тиктеп туруп, менин тиктеп турганымдан уялганың жок? Лима жаалтан ахванин назирина илейк. О, пендем, өзүңө окшогон бир пенделерден жашынып кылдың ушул күнөөңдү. Бирок эмне үчүн? Сага карап тургандардын ичинен эң мени төмөн санадың. Менин көрүп турганымды эмне үчүн эске албадың? Эмне үчүн мени сенин айыбыңды карап тургандардын ичинен эң бир кадырсызы кылдың? Атаңнан уялдың, досуңнан уялдың, аялыңнан уялдың, күйөөңнөн уялдың, классташыңнан уялдың. Эмне үчүн ошолордон дагы жаратуучуңмун го? Жаратуучуң болсоң дагы, сени 24 саат көзөмөлдөп көрүп турсам дагы, менин тиктегенимден эмне үчүн уялбадың, о пендем дейт экен. Инда хазал кавлу ашадду мин нар жаханнама нафса. Аллах Тааланын кыяматы, о пендем, ошондо эмне үчүн мени каратып коюшуну кылдың? Менин караганымдан эмне үчүн уялбадың? Эмне үчүн менин караганымды жеңил санадың? Сага тиктегендердин ичинен мени эмне үчүн төмөн санадың? Өзүңө окшогон бирөөлөрдөн уялып, эмне үчүн менен уялбадың деген сөзү тозоктун отунан дагы пенде үчүн аябай бир эмне оор келет, урматтуу мусулман бирдуган. Эңдема якулу лека раббук. Жараткан Аллах Таалаң, кожоюнуң болгон Кудай Таала сага мындай деп айтат экен. Лима жаалтана ахванун назирина илейк. Эмне үчүн мени сага карагандардын ичинен эң бир төмөнү деп санадың, мени жеңил санадың дейт экен. Мына ушул сөз тозоктон дагы катуу, тозоктон дагы азаптуураак болот экен. Сиз экөөбүз үчүн, урматтуу мусулман бирдуган. Ва якулу лака жамиу ман янзуруна илейка истахейта минхум ва аглакта ал-абваб хатта ла яраунак ва ана анзуру илейк. Ошол маалда Аллах Таала айтат экен. Бардык сага карап тургандардан жашындың, алардан уялдың, эшиктерди жаптың, сени көрбөш үчүн. Бирок мен сени ошондо тиктеп турдум, о пендем. Лим валам тастахи минни, бирок ошого карабастан сен менен уялганың жок. Фахал ана акаллу минал башари лазина янзуруна илейк. Сага караган, өзүңнүн окшогон досуң, аялың, балаң, кызыңа караганда мен алардын астында сен үчүн кадырым төмөнбү, о менин пендем деп Аллах Таала бардыгыбызга кайрылат экен. Фи хазал мавқиф якулу ал-абд аллази вафаqa fi tawba fi hayati. Ошол учурдан тирүү кезинде бүгүн акылына келип, сабакты уккандан кийин эмне тооба кылган пенде Аллах Таалага кайрылып мындай дейт экен. Наам Робби. О пендем, фаалтуха, ошол күнөөнү мен кылгам. Ва ана залимун ли нафси. Мен өзүм зулумдук кылып, ошондой арам ишке аялымдан жашынып, күйөөмдөн жашынып, атамдан, классташымдан, кошунамдан жашынып ушул ишти кылганмын. Ва иззатика ва жалалик. Бирок улуулугуң менен ант ичем. Лам афалха истиханatan bi nazarik. Men senin карап турганыңды жеңил санап кылганым жок. Ләкин галабат алай шукувати, бактысыздыгым, күнөөкөрлүгүм мага үстөмдүк кылып койдум. Мен сенин караганыңды жеңил санап кылганым жок.
ошол күнөөгө бет алгандыгым, бактысыздыгым, бетбактыгым ошол нерсеге мени алып барды. Валакин аласта кад тубта алейя фи дунья, бирок о Раббим, андан кийин өкүнүп тооба кылгыла, тообаңды кабыл кылам дегениңде мен тооба кылсам тообамды кабыл кылган эмес белең дейт экенбиз. О Раббим, мен тооба кылган элем го, сен мени кечирген элең го. Аллах Таала айтат экен: "Бала лакад тубта алейка ва гафарту лак." Ооба, мен сен тообаңды кабыл кылгам, күнөөңдү кечиргем. Вастабдалту сайyiатика хасанат, жамандык күнөөлөрүңдү жакшылыкка алмаштырып койдум. Унзур иля сахифатик, өзүңнүн баракчаларыңа карагын, сооп жазылган дептериңе карасаң, ошондо сенин кылган күнөөлөрүңдү мен тообаңды кабыл кылып, күнөөлөрүңдү жакшылыкка, соопко алмаштырып койгом дейт. Кереметтүү Кур'анда Аллах Таала Фуркан сүрөсүнүн 70 аятында: "Илля мен таба ва амана ва амила амалан салихан, фа улайка юбаддилуллаху сайyiатихимул хасанат." Ким тооба кыла турган болсо, Аллага ыйман келтире турган болсо, ыйман келтирип тооба кылгандан кийин мындан ары намазда, оразада, закатте, ыйман мечит жолунда, жоолугунда, хижабында бекем болот. Фа улайка, тооба кылып жакшы жашагандар, жакшы амалдарга бет алгандар үчүн юбаддилуллаху сайyiатихимул хасанат, алардын күнөөлөрүн соопко Аллах Таала алмаштырып коем дейт. Фуркан сүрөсү 70 аят. Урматтуу мусулман тугандар, мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү улуу Аллах Таала мээрими, кечирими, рахмат менен бир ай Рамазан ичи баарыбызга берешендигин сунду, кечиримин сунду, рахматын сунду. Рамазан жыйынтыкталып атат. Жаратканга кайта тооба кылалы. Кудай Таалам чындап тооба кыла турган болсок, ыйман келтире турган болсок, мындан аркы жашоо жакшы жашай турган болсок, фаулайка юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат, андай адамдардын Аллах Таала күнөөлөрүн соопко алмаштырып койот дейт. Бүгүн кээде тырнагым учунан чачым учуна чейин күнөө менен белчиме чейин баткам, мен кылбаган күнөө калган эмес деген пенделер бүгүн тооба кылсак, Кудайга ыйман келтирсек, оңоло турган, өзгөрө турган болсок, юбаддилуллаху сайyiатихим хасанат, Аллах Таала ошол сиз экөөбүз жийиркенген көп кылган күнөөлөрүбүздү ошол көптөгөн миңдеген соопторго алмаштырып коет экен. Аллах Таала баарыңыздардын үйүңүздөргө тынчтык берсин, амандык берсин, чыныгы тооба кылуучулардан кылсын. Рамазан айынын урматына тообаларыбызды кабыл кылып, ушундай бир улуу күндөрдө, түндөрдө балким буга чейин биз Аллах Тааланын астында тозоклардын, бактысыздардын катарында болгон болсок, бүгүнкү кылган ибадат менен, тообаларыбыз менен бактысыздардын, тозоклардын катарынан өчүрүп, мындан ары бизди бактылуулардын, бейиштиктердин катарына жазган болсун. Жараткан Аллах Таала амандык берип, тынчтык берип, Рамазан сабактарын улай, үй бүлө бала чака менен амандыкта, эмки жыл 2025 жылдын Рамазан сабактарында кайрадан мына ошол TMG каналы аркылуу, Тимедиа аркылуу, эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин амандыкта, тынчтыкта болуңуздар. Жараткан Аллах Таала үй бүлөңүздөргө бакубат жашоо, бактылуулук берсин. Эч бир эне, ата сыздабасын, боздобосун. Бардар, бактылуу, аман жашаганды баарыбызга насип этсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.